Бул белоснежный үй Арча Бешикте, достор. Элестетиңиздер, самый дорогой ремонт менен срочный баада 360 000 долларга сатылып жатат. Чындыгында бул үй 360 000 долларга татыктуубу? Ошону бүгүн биз сиздерге обзор кылып беребиз. Ал эми сиздер видеону аягына чейин көрөбүз. Эгерде ким ушул видеону көрүп атса, ушундай үй мага буйрусун десеңиздер, анда сөзсүз түрдө лайк, подписка кылабыз. Дароо биз үйгө кирип келгенде эле үйдүн аурасы деп коет эмеспизби, достор. Азыр полный ремонт бүткөн, мебелдерди коет, адам жашайт бул жака. Мына бул жерди көрдүңүздөр да. Холу, холдун кенендиги да абдан сонун. Телевизор кое турган, дивандар коюп, гүл өстүрө турган жана мондай дагы терезе дагы необычный видте чыгыптыр, достор. Ичи полный евро ремонт болуп бүткөн. Дароо эле биз сол тарапка кайрыла турган болсок, бул жакта кухнясы. Кухняны полный вытяжкага, кондиционерге, баардык жагына чыкчу розеткалар, сантехнический материалдардын баары чыккан. Жана бул кухнядан, достор, летний кухня, летний тапчанга чыгып кетсе болот экен. Эми биз ушундай тапчанда чай ичкенди жакшы көрөбүз го. Эшиктерди эле көрүп атасыздар да. Эми мен стройканы жакшы разбирать эте албай атам азыр, бирок көрүнүп турат, чтобы очень дорого сделано да, достор. Могу эле бронированный сыяктуу кымбат эшиктер менен жасалган. Ар бир строй материалды акчасын аябай жакшы жасашкан, достор. Биз дароо эле бул комнатага кире турган болсок, бул комната зал, достор. Эми бул Арча Бешиктин самый престиждүү районунда турабыз. Самый айланасына школа, детсад, мектеп, кыскасы, бүт өнүккөн аптека, магазин, ушул чоң баардык нерсенин баардыгы бар. Залда сонун жасалыптыр. Могу свет дагы абдан необычно коюптур жана стенный бра, софиттер, подсветкалар, люстра тоже очень необычно, достор. Азыр эми бул жерди мындай эле көргөзүп коелу. Бул жерде, достор, азыр эми жаңы эле стройка кылып бүтүшүптүр үйдү, свежий ремонт да. Бул жагында общий санузели бар экен, тигил жагында да комнатасы бар. Ал эми биз экинчи этажга чыгабыз. Тепкич дагы көрүнүп турат, чтобы жыгачтан аябай кымбат жасалга менен жасалганы, достор. Эми үйдүн ичи пока клинингке бере элек экен, бирок ошентсе деле көргөзө берейин. Могу прихожканы караңыздарчы, эмне деген прихожий! Могу люстраны караңыздарчы. Биз күйгүзбөй калдык атпайбы ушул люстраны. Пока таппай койдук, мейли, алган адам күйгүзүп алат. Караңызчы могу атмосфераны жана могу прихожийди караңызчы. Мондай түп түз чыгып барганда эле балкону бар экен. Караңызчы, айланасында бир дагы жапыстам жок, бүт особняк үйлөр, мечит көрүнүп турат, тоонун шамалы. Арча Бештин ушунусу жагат да. Жана машина кое турган, парковка кое турган үстүндө навести караңызчы, өтө сонун экен. Ал эми кечкисин да жалтырап туруш үчүн атайын ушундай сонун светтер коюлган, стенный светтер коюлган, сыртынан тийип туруш үчүн, достор. Жана биз башыңыздарды айлантпай, экинчи этажга чыкканда оңго кайрылабыз. Мына оңго кайрылганда бул комнатаны эми өзүңүздөр билгендей, ичи да необычный болуп тур. Балким, детская комната же гостевой комната кылып койсоңуздар болот. Кийинки комнатага кире турган болсок, о, бул жак шкаф атайын необычно да, кичинекей такой гардеробный кылып койсоңуздар болот экен. Эшиктер дагы сонун тандалыптыр, ремонттору дагы. А бул болсо, менин оюм боюнча, мастер спальная, достор. Потолоктун бийиктиги дагы жакты мага жана стена софиттер, то есть потолокто софиттер, люстра тоже необычно. А бул жерде мастер спальнянын өзүнүн атайын ушундай санузели бар экен, достор. Сантехника, отоплениялардын баардыгы кеткен. Жана биз бул комнатага киребиз. Бул комнатага киргенде дагы, бул комната детский комната кылып койсо болот экен могул видте, же коноктор үчүн спальная кылып койсо болот экен да. Могул видте жатып эс алып уктаган, бул өзүнчө эле керемет, достор. Чындыгында бул үйдүн баасы 400 000 долларга татыктуу экен, бирок 360 000 долларга срочный цена менен сатылып жаткан убагы. Бул жакта общий санузели бар экинчи этаждын жана бул жакта да өзүнүн атайын спальныйы бар экен. Элестетиңиз, мына, оператор мырза, айланасында жалаң жакшы кошуналар жана жакшы үйлөр десек болот. Эшигинде, сыртында, достор, сонун очокканасы, машина кое турган парковкасы, зеленая зонасы, ушу баардыгы удобство менен жасалган. Жалпы үйдүн квадрат метри 300 квадрат метр. Эгерде ушул үй сизге жаккан болсо, алам десеңиз, анда срочно алдыда турган номерлерге байланышыңыздар. Кастро Инвест Кыргыз Недвижимость сиздер үчүн самый шикарный үйлөрдү таап берет, сатканга да, алып бергенге дагы жардам берет. Реально да, оператор мырза, алып бияка мебель эле жарашпай атат да. Өзүңүз мындай жакшы көргөн, балким, хайтек стилинде ушуга окшогон дорогой үйгө дорогой мебелди койсоңуз болду да. Андачы, ай, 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 буйрусунчу ушундай үй, ушундай үй мына мен тартып коесузбу мени, мына ушундай үй мага буйрусун, менин жакыныма буйрусун дегендер ушул видеону жиберебиз жана лайк, подписка кылабыз. Рахмат, өтө керемет үй экен, машалла.